Борбор калада белгилүү акын жана журналист, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер Зайырбек Ажиматовдун элесине арналган Жүрөктөгү бороон поэтикалык драмасынын бет ачары болуп өттү. Спектакльди Учур жаштар телетеатры коюп, иш-чара Чыңгыз Айтматов атындагы Орус драма театрында өттү. Драманын автору акын жана журналист Сайра Батыркулованын айтымында, анда акындын бир күнү баяндалып, жазган чыгармаларынын маани-мазмуну, акындын жашоо, өмүр тууралуу ой-толгоолору чагылдырылган. Зайырбек Ажиматов 2020 жылдын 29 апрелинде көз жумган. Ал жалгыздык, мелмил, нөлү көп жылдар жана жүрөктөгү бороон аттуу ыр жыйнактарынын автору. Журналистикадагы эмгек жолун 1998 жылы Асаба гезитинен баштап, кийин КТРКнын радио тармагында жана Азаттык радиосунда иштеген. Зайырбек үчүн бир иш кылып коёюл деген бир ой кетип анан ошол сценарийге отуруп, сценарий жазылып бүткөндөн кийин спектаклине отуруп, мынакей 2 айдын жүзү болуп калды. Жакшы деңгээлде чыкты деп ойлойбуз. Ошол спектакль мынакей убакыт сааты бүгүнкү мынакей. Анан бул да менин биринчи ишим. Кудай деп турабыз, баары Кудайдын колунда. Анан жакшы деңгээлде өтүп кетсе экен деп тилек кылып атабыз. Кудай буйруса мынакей Зайырбекти ошол жакшы көргөн күйөрмандары, Зайырбектин фанаттары көп экен, мынакей эл суудай агылып келип атат.